Супер ТВда концертке даярдык долбоору алдыда сахнада 10 жыл деп аталган отчеттук концерттин берүү алдында турган ырчы Алмаз Шадаев менен концертке болгон даярдыктары тууралуу баарлашабыз. Алмаз мырза, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Жакшы. Жакшы, билинбей эле ушу сахна босогосун аттаганыңызга 10 жылдай болуп калыптыр. Концертке даярдыктарыңыз кандай? Концертке даярдыктар Кудайга шүгүр, айтып өткөндөй эле ошол билинбеген менен эле уже көз ачып жумгучакта эле 10 жыл өтүп кеттир арадан. 2011-жылы ушул 4-мартта жаңы клиптин ачылышын жасап, 5-мартта Музоо деген телеканалдан кеткен. Кудай буйруп, арадан 10 жыл өтүп, кайрадан 5-март күнү şu жеке концертибизди даярдап жатабыз. Даярдыктары жакшы, Кудай буйруса. Эми бул концерт ыраазычылык концерт десем болот. Ушу менин чыгармачылыкта мени колдогон, мага ыр жазып берген, мага сөз жазып берген, ар тараптан колдогон жалпы адамдарга ыраазычылык билдирип коеюн деген концерт да. Буга чейинки койгон жеке концерттериңизден өзгөчөлүгү эмнеде? Өзгөчөлүгү сахнада 10 жыл. Анан өзгөчөлүгү кандай десек, эми бул концерт өзгөчөлүгү эле эми буга чейинки 3 жыл мурунку койгон концертте бүгүнкүдөй ырларым жазыла элек болчу. Жаңы ырлар бар, дагы элге жеткен ырларыбыз ырдалат. Ошол элге жакшы өзгөчөлүгү, жаңы формалар десең. Эми өзгөчөлүк деп эмнени айтам? Ошо айтып өткөндөй эле, баягы сахнада ат айтып тургандай эле, ошо атчот концерт десек болот да, айырмаланып, ошонусу менен айырмаланып коет. Адатта бул ырчылардын концерттерин уюштурууда продюсери же менеджери чуркайт эмеспи? Анан сизде кандай болуп жатат бул жак? Бул жолкусунда буга чейин ошо Индира эже уюштуруп, ошол чуркап буга чейин концерттерди эже уюштурган. Бул жолкусунда өзүбүз уюштуруп, өзүбүз чуркап атабыз. Өзүмдүн жакшы көргөн иним бар, Акыл Бекмырзаев деген. Ошол иним өзү концертти өз мойнуна алып, өзү уюштуруп, өзү чуркап жүрөт. Ошол Акыл деген иним уюштуруп атат десек болот да, бул концертти. Ошо 10 жылдыгымды ошол иниме тапшыргам. Ошондо сценарий ким болуп калат? Концерттин сценарийин түзгөн чок эле өзүбүз карап, өзүбүз кылып атабыз баарын. Ошо социалдык тармактагы баракчаңыздан да көрүп калып атабыз. Концертке даярдыктар башталгандан бери уйкуңуз дагы азайып калды окшойт. Негизи аябай сарсанаа болосуң, жоопкерчилик мойнуңда тургандан кийин уйкуң деле келбейт. Анан арыктайм дагы, мен ушу дайыма концерт берердин алдынан сөзсүз арыктайм. Анан бул жолкусунда дагы ошо эрте туруп, 10-до туруп, 11-де туруп атам. Негизи 4-тө 5-те турчу элек. Анан бул концертке карата эрте туруп атабыз буюрса. Концертиңизге мына 1-2 эле күн калыптыр. Ошол анда канча килограмм таштадыңыз? Бир веске өтсө элекмин, бирок 3-4 килограмм таштасам керек. Ошо негизи ырчылар ошо концертте каражат табуу үчүн койбойбуз деп айтышат эмеспи? Анан азыр концерттер өзү актабайт депчи. Сиз буга чейинки концерттериңизде эл көп болуп, ошо анчлаг менен өткөнүн билебиз да. Анан мындан улам концертке кеткен чыгым өзүн жабабы деген суроо кызыктырып атат. Концерттен акча тапса болот. Себеби 500 сомдон 300 сомдон билеттер сатылып атпайбы? Эсептей келсең 2200 билеттин баасы 1 миллион сомго чыгат. 1 миллион сомго чыгат. Ал жерден расходу аренда бересиң Дворец спортага. Андан сырткары формаңды тиктирип алып, ошол Дворецтин шторалары менен концерт берсең, акча түшөт. 700 000, 800 000 сом иштесең болот. Ошентип концерт берсе болот. Бирок биз сахна жасашыбыз керек. Мен азыр жашмын али. Аркама экран коюшум керек, светомузыкаларды ойнотушум керек, шоу кылышым керек дегендей. Өзүбүздүн баягы репутациябыз үчүн дагы бул нерсе керек. Анан ошол чоң расходду талап кылат. Ошол эле кайра эле ошол 600 000, 700 000 сомду талап кылат. Ошону менен эле өзүн өзү жаап чыгып кетет. Концерттин аншлаг болуп, бардык билеттер өтүп берсе. Аншлаг болбой калса, минуска кирип кетесиң деген темалар бар да. Анан бул жерде чындыгында акча табуу максатында эмес, элге отчет бериш керек. Элден келген акчаны элге кайра шоу кылып тартуулап бериш керек. Жакшы. Эң биринчи ошол Жанымай деген ырыңызды аткарып чыккансыз. Ошол ырыңызга 10 жыл болуптур. Ошол 10 жыл аралыгында канча деген ырлар, канча деген клиптерди жараттыңыз. Азыркы деңгээлге чыгыш үчүн ошол кандай жолдорду басып өттүңүз? Кыйналган учурда баарын тыштап басып кеткиңиз келген учурлар болду эле? Негизи ошо Жанымай деген ыры чыккан ошо эң биринчи ыры ошол да. Анан
алырды кайра жаңылап уже жаштар жаздырып деп атышат. Ошондо билем өзүмдөн деп карап атканымдычы. Анан жаш өтүп аттыр деп, бирок негедир жүрөк жаш экен. Ошо жүрөк картайбайт экен да, жүрөгүбүз жаш бойдон. Анан кыйынчылыктар болбой койбойт. Себеби ар жакка барасың, бер жакка барасың, урунасың. Ошо 2011ден кийин 2015-16 жылга чейин мен аябай көп урундум. Көп баягы сындырууларга дагы кечкесине көңүл бурбай иштегенге аракет кылдым чындыгында. Тынбай баягы сынбай иштегенге аракет кылдым. 2016-тан ошо Фаридам деген ырыс жазылгандан кийин анан бир жакшы ийгиликтер андан аркы ырлардагы өзүнөн өзү жакшы жазылып, эл угуп ушундай кабыл алып кетти да. Бирок арадан башында чыккандан кийин 5 жыл жакшы эле кыйынчылыктарды көрүп, ар кайсы жакта ар ким гастролдоруна барып, телеканалдарга муктаж болуп, аябай эртең мененки эфирге, радиолорго муктаж болгон, ушундай бир эмелерден, интервьюларга муктаж болгон күндөрдөн өттүк десек болот да. Ал баары эсимде, ошол моментте мени колдогон телеканалдар, ошол убакта колдогон радио, ошол убакта колдогон газета, журналдардын баардыгы тең эсибизде. Анан бирок баягы колдобогондор да эсиңде болот да. Анан ансыңарында эми бүгүнкү күндө бар Кудайга шүгүр жакшы, ошо акыркы кайра 5 жылы жакшы жемиштүү жылдардан болду десек болот чыгармачылыгыбызда. Бул эми ушундай болуп турат да. Туура эле көрүнүш. Ошол бирок эч бир өкүнгөн жокмун. Ушул өзүм жан дүйнөмө жагат экен ушул жумуш. Ушул кыйналсам дагы, жакшы болсо дагы баарын бирдей алып алганга, бирдей көз караш менен караганга аракет кылам да. Ошо ийгиликке жетүү үчүн сиз өзүңүздө ишенип болгон да, анан мисалы тойлорго, балким ушундай концерттерге, мындай бекер ырдап ушинтип да жүргөн учурларыңыз болду беле? Албетте болот, андайлар. Бүгүнкү күнгө чейин болот. Мисалы үчүн бирөө мага иштешкен же бир жакшы адам болсо, жөн эле ырдап берип коем. Эмеси жок анын. Анан башында андайлар көп эле болгон, барып ырдап кетип, бир ырдап кетейин депчи, көнө берейин деген учурлар көп эле болот, андай учурлар. Бирок бүгүнкү күндө деле мисалы үчүн иштешкен бирөө, например, эртең биздин тартып аткан оператор дозус деле мен чакырса мен кантип жок дейм. Себеби биз бир кемедебиз да баарыбызчы. Ошентип кызматташып иштешем да. Ошон менен өсөсүң. Сен канчалык адам кичпейил жөнөкөй болсоң, ошончолук сага башка жактан заказын берет, башка жактан аласың да. Ошол сыяктуу эле кызматташып келем дайыма. Ошол аралыкта сизге жаныңызда негизги колдоочуңуз, шыктандырган адамыңыз ким болду эле? Негизи дайыма баягы достор болот. Эң жакын адамдарын колдойт, үйдөгүлөр, ата-энем десем болот, ушулар ыржас минт быйыл иште деп дайыма айтып турушат, үйдөгүлөр айтып турушат көбүнчө. Негизги шыктандырган адамыңыз үйдөгүлөр болгон, Ошо алгач сахнага кадам таштаганда эле ошо келечекте мындай калың элге таанылган ушундай популярдуу ырчы болом деп ойлодуңуз беле? Негизи ниетим ошондой болчу. Мен ырдап чыкканда эле болушун таштабайм, полный Кыргызстанга таанылып, аябай концерттер коюп ушундай бир ниетим ушундай болчу да. Адам негизги ниетти туура койсоң ошого жетесиң дейт го. Кудайга шүгүр, ошол ниетиме акырындан жетип олтурам десем болот да. Кудайга шүгүр. Баягы ушундай оюм бар болчу. Элестетчүмүн, ошентип баягы таракты кармап алып, ырдап ушундай элди элестетип алып концерт берип, өзүмөн өзүм кыялданчумун да. Жатып алып, көздү жумуп жатып алып, кыялданып ушундай концерт берип аткандарымды, ушундай интервью берип аткандарымды элестетип, кыялданып жатчумун да. Бүгүнкү күндө ошо кыялдардын баардыгы орундалып атат да. Буюрса, эми жакшы, анда эмесе алдыда боло турган концертиңиз ийгиликтүү өтсүн дейлик, баары өзүңүз кыялдангандай өтсүн, Рахмат. Жалпыңыздарга, жалпы Супер ТВга дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар, ишиңиздерге ийгилик болсун. Ар дайым биздин жакшылыктарды тең бөлүшүп келесиздер. Биз менен бирге болуңуздар. Жалпы көрүүчүлөргө дагы барыңыздарга ысык салам. Жалпыңыздарды ошо 10 жылдык кечеме да чакырып өтөм. Келиңиздер, эшигибиз ачык. Сиздер үчүн ырдайбыз, сиздер үчүн жыргайбыз, сиздер үчүн билейбиз. Сиздерди жакшы көрөбүз. Рахмат барыңыздарга. Урматтуу көрүүчүлөр, биз концертке даярдык берүүсүнүн алкагында ырчы Алмаз Шадаев менен маектештик. 5 март күнү саат 19:00 Кожомкул атындагы спорт сарайында болот. Ал эми биз Супер ТВ сөзсүз түрдө концерттен кызыктуу репортаж даярдайбыз. Эмки көрүшкөнчө.